Аттарыбыз эне суудан балыктай сүзүп өттү. Тээ илбирстүү тоолор. Ак көз бүркүт томогосу алынбаса да, андан нени сезгендей бир талпынып алды. Жарыктык көзү менен көрбөсө да, көкүрөгү менен туюп жатты. Эми томогосун чечип үндүктөбөсө, ээсин кектегей. Мына кучак жеткис кулаачын калдактатып, алыска чабыптады. Бут булчуңдары таштай түйүлгөн. Тайманбай тик качырды. Алаарын да албай, теберин да теппей кетти. Бүркүтчү санын бир чаап алды. Аттең, бул түлкүнүн калтары тура, жакшыны жакшы албайт. Ак көз бүркүт байыркы ыйык тукумдан, майдаланбайт деди. Чымчык, көгүчкөн, кекилик, чил, каз өрдөккө тийбейт. Тийсе да, кийик, карышкыр, түлкү сүлөөсүнгө тандап кол салат. Туяктуудан кайберен, элик, марал, кулжа деги койчу баарын алган. Аз улуудан бөрү алган. Каратын каккыласа, дабышынан мал үркөт. Ууга чыгарда ашыкча тойбойт, ыраактан көрөт, илгитпей туят. Чың куранда түлөккө олтуруп, баш оонада түлөктөн бошогон. Аруу түлөктө жүнү кундуздай жылтылдады. Тигине азыр да күндү беттеп учуп баратканын көр. Ана эми шукшурулуп, кулагын аскадай төмөн атты. О, итиң биз чаап барганча каңшылаган үн угулду. Кырааным десе, көк карышкырдын өпкөсүнө өткүр тырмагын батырып алган экен. Ак жем менен табына келген кези эди. Салкын жайда асыр алды. Бул бүркүт качырганын куткарбас, өрт менен кирген суудай. Чабыты көктөгү сыдырым жел менен кошо сызып, бийикте гана оболойт, ыраакты эңсейт, мөңгүгө жумурткалайт. Өзүн аруу кармайт, жолдо болгондо гана көңүлү ачылат. Көзү курч, жетер жемин көрсө, куюндай сызат. Ээсинин жемин талашпайт. Томогону кийерде башын чулгуйт, кай бирде буту менен кагып түшүрөт. Ителги, ылаачын, куш жагалмай таптаган мүнөшкөрлөр бүркүтчүгө сый карайт. Жолулуу да бүркүтчүнү актай гана коштоп жүрдү. Аң уулап жүргөндө итти эш тутасың, ээсин сатпайт. Биздин тайган качканды куткарбас. Биз да тайган менен шыралга бөлүшө жүрдүк. Ак тайган ачка калбады. Тойго да бизди ээрчип жүрдү. Түндөсү жолдон адаштырбады. Уулу ит деп жаман көрбөдүк. Жамандыктан белги келсе, ит уулаганы айгине болду. Итибиз ээсинин кабак кашын билип турат. Ит ырыскылашып жүрдү. Иттин атын тандап койдук. Тайганыбыз өлгөндө оозуна май озантып көмдүк. Бүркүт салып көңүл көтөргөнгө не жетсин? Бүркүт ишенимдүү шеригиң эмеспи? Бүркүттү балаңдай багып, күлүктөй таптаң. Ач калтырбаң. Үндөктөп жатып сөкпөң. Кыраанга кыраандай кайрыл. Ууга чыгып жолду кайтсаң, куржалак калтырбаң. Өз учурунда түлөккө отургуз. Ат жалын бек кармаң, ашык тамак бербең. Бүркүт туурун аару тут. Каныбек Иманалиев, Каганат.